Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу биздин катталуучулар, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так Маалымат каналын колдоп келаткан көрүүчүлөр, кайрадан бир лайкты басасыздар. Мен силерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курсу бааларын тааныштырамын. 28-апрель 2025-жыл, аптанын бүгүн дүйшөмбү күнү, сааттын жебеси 12:26. Бүгүнкү ноокаттагы түшкү курстар. Анда эмесе кеттик, туугандар. Ким лайкты баса элек, басып коесуздар. Доскредобанктан тааныштырууну баштайын. Сатып алуу боюнча айтсам, доллар 87,30, евро 99,00, рубль болсо 1,05 тыйын. Финанс Кредит банктадагы рубльдин абалы 1,05 тыйын, доллар 87,30, евро 98,50 тыйын экен. Анан дагы, туугандар, бир жакшы жаңылык: мынакей, мынтип жолдорду кесип койгон, мына асфальттын уукаланган жерлеринчи. Эми асфальт бир болсо жамак иштер болот окшойт, кайрадан жамоо. Мынакей, ушуну дагы мен көрсөтө кетейинчи. Кесилген жерлери. Мынакей, бир болсо бүгүн негизи мына ушу Алимбаев көчөсү, Эски Калелин көчө жабык, башынан аягынан жабып койду. Бир болсо ошондой иштер жүрөт менимчечи, кайрадан жамоо иштер. Мынакей, алып башташыптыр, бир болсо жамалат. Эми темадан алыстабай, мына курстарды, валютчиктерди дагы көрсөтүп коеюн. Рубль 1,05 тыйын, бул жакта дагы доллар 87,50 экен. Түштөнүү убактысы окшойт менимче, ошого ушталар жок. Азия банк жаңы табло илиптир, туугандар, мына электронный. Сатып алуу бул жакта рубль 0,5 тыйын экен, доллар 87,40, евро 98,80, рубль 1,05 тыйын. Жамак, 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 жамак.